Кунт койып көңіл бөлгілі. Ойлыныңыз. Бір сұрауға 5 ұпай берілет. Адам анын іштегенін қалайт. Бірок іштеген кезде ачуланып өчүрүүгө шашат. Телефон, будильник, телевизор. Адам анын іштегенін қалайт. Бирок іштеген кезде ачууланып өчүрүүгө шашат. Будильник туура жооптун тушуна жылдызча белгисин коюп койдум. Адамдар жана унаалар басып өтүүчү жаныбар. Пил, жираф, зебра. Туура жооп зебра. Эгер де кечеги күн эртең болгондо, бүгүн базар күн болмок, бүгүн кайсы күн? Эгер де кечеги күн эртең болгондо, бүгүн базар күн болмок, бүгүн кайсы күн? Жооп экинчи күн болмок. Бочка суусу менен 50 кг, ал эми 15 кг болуу үчүн ага эмне кошуу керек? Бочка суусу менен 50 кг, ал эми 15 кг болуу үчүн ага эмне кошуу керек? Туура жооп тешик кошуу керек. Канча сан жазылган? Канча сан жазылган? Ойлонобуз. Кулагыңа түйүп ал, жүрөгүңө илип ал. Азаматсыңар. Сиздер менен маселечке болду. Саламатта калгыла.